Ашыкмын сиздей периге. Айта албайм сырым демеген адамды мынча кыйнабай, айттырбай, билсең эмне. Кызыгам сиздей периге, кыйын адам чындап демиге. Кишини мынча чуркатпай, деги кыйнабай, билсең эмне. Кенжебекова Рано эжекебизди ушул жадырап келген жаз менен кошо келген 8-март майрамы менен куттуктайбыз. Жаз жыттанган, наз жыттанган перилер, жазды силер алып келдиңер. Жаздын өзү тирүүчүлүк башаты, жаздын өзү бул силердин белгиңер. И тебе никто не нравится? Или ты думаешь, она твой идеал? Жүрөктүн отун тамызган, жашоонун нурун жагызган, балдарга мээрим тартуулап, багыма күйгөн жарык шам, ой, багыма жанган жарык шам. В этом платье ты произвела впечатление на всех нас. Уважаемая Мэрим Сыдыкова, поздравляю вас с 8 марта. Желаю вам светлого неба над головой, любви и побольше детишек. Она мне очень нравится. Чарчап келсем, кубатым сен, жылмайып тосконум ай күнгө тең. Очокту жандырган мээнеттериң мелтиреп чалкыган көлдөй терең. Очокту жандырган мээнеттериң мелтиреп чалкыган көлдөй терең. Не бойтесь мечтать, потому что мечты имеют свойство сбываться. Аккуу жок жерде көл көрксүз, айым жок жерде жер көрксүз. Айкерим Айдарбек кызы, сизди келе жаткан майрамыңыз менен куттуктоого уруксаат этиңиз. Дүйнөдөгү эң кайталангыс сезимдерди, ааламдагы эң чоң бакытты сизге каалоо менен бирге, кудайым буюрса, сиздин 90 жылдык юбилейиңизде дагы жүз көрүшкөндөй бололу. Бар болуңуз, аман болуңуз. Силерсиз биз кантип жашоо улайбыз? Кыйналабыз, кыйган талдай куурайбыз. Байрак кылып ак билектен, чын дилден жакшы каалоо, жакшы белек арнайбыз. Ардактуу Самара Акматказиева, мен сизди чын жүрөктөн ушу жаз майрамы менен, өзгөчө 8-март майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ааламдын көркү аялзат дейт. Ааламдын көркү болуп жаркырап, жайнап, жаздын күнүндөй жүрө бериңиз. Сиздерди сыйлайбыз, урматтайбыз. Ушул жакшынакай куттуктоо бир гана сиз үчүн, майрамыңыз менен. Так само случилось вдруг, что слова сорвались с губ. Закружила голову хмельную. Ах, какая женщина, какая женщина мне в такую. Ах, какая женщина, какая женщина мне в такую. Пол не чуя под собою, между небом и землею, как во сне с тобой танцую. Аромат духов так манит, опьяняет и дурманит. Ах, как сладко в нем тону я. Урматтуу Ырыс, сиздин келе жаткан 8-март эл аралык айымдар күнү менен куттуктайм. Аман болуңуз, ишиңизге ийгилик каалайм. Ар дайым ушундай тели тең туш, дос тууган, куда сөөктүн ичинде, жалпы кыргыз элинин ичинде аман болуңуз. Ишиңизде ийгилик болуп, генерал болуңуз. Жанаша олтурганыбыз, кээде көздөрүбүз кадалышып, кээде колдорубуздун тийишип баратканы гана жетиштүү болду. Дээримде мынчалык бирөөнү сүйүп, бирөөнү кооруп, бирөөнө жан тартаарымды билбегем. Мен сени эч качан эч кимге кор кылбайм, Делбирим. Деп кулагына шыбырадым. Арзуудан тапкан берекем ай күнгө азго теңесем, очогун үйдүн жандырып, оорубай жүрчү сен эсен, ой, оорубай жүрчү сен эсен. Бүгүнкү 8-март майрамыңыз менен Анара Расыбекова эжекебизди чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ден соолуктуу болуңуз, өмүрүңүз узун болсун, эч качан ооруңуз, бар болуңуз. 8-март майрамыңыз менен! Сезимдерим ойгонуп, анан жүрөгүмдө сүйүү пайда болгонун байкагам. Дароо кучактап, жутуп ийгим келип кеткен. Сүйүүмдү таптым акыры издеп, жүрөгүм согот сиз гана, сиз деп. Самайың сылап, салкын жел жылат, ан сайын сүйүүм ашып турат. Күн чыкса күлүп, жүзүңдөн сүйүп, жүрөккө турат жарык тийип. Урматтуу Айгерим Рыскулова, сизди жадырап жайнап кирип келген 8-март майрамыңыз менен куттуктайм. Аял заты бул эркектин түркүгү, аял заты бар эркек экенин билет да. Ошондуктан сиз дагы жаркырап кирип келген 8-март майрамда эмес, тиги башка күндөрү дагы сизди сыйлап, сизди урматтап, сизди кадырлап жүргөн эркектер бар болсун жаныңызда, айланаңызда бар болсун. Оорубаңыз, ден соолук каалайм. Устали выбирать тариф? На одном звонки внутри сети дешевле, на другом СМС по низкой цене, в третьем интернет без абонентской платы. Оорусам дарым, жашоомдо барың, таптырган бакыттамын, менин түбөлүктүү жарым. Кымбаттуу, сүйкүмдүү, сулуу жана ажарлуу Айгүл Чомоева, сизди чын жүрөктөн куттуктайбыз. 8-март майрамыңыз кут болсун! Сизге кааларыбыз өтө жайдары жаркыраган күндөрдү, романтикалуу сүйүү толгон түндөрдү жана мыкты мукам үндөрдү каалайбыз. Билинбей күндөр узап, сагынычым үмүт менен жол карап, жалындап күйүп жанат, көңүлдөгү жандырмаксыз табышмак. Саламатсыңбы, Айжан! Мына кирип келаткан 8-март майрамы менен куттуктаймын. Айымдардын баардык, жалпы сага дүйнөдөгү баардык жакшылыктарды каалайм. Ишиңде ийгилик болсун, бактылуу бол. Ушул адамзатында кандай бактылуулук болсо, ошонун баарын сага чын жүрөгүмдөн каалайм. Атың ким, чырагым? Атым Бактыгүл. Балбылдап карагат көзүң, жаныма ширигим өзүң, асылымсың, ардагымсың, аярымсың, өз жарымсың. Бактыгүл, 8-март эл аралык айымдардын күнү менен сени чын жүрөктөн куттуктайм. Бактылуу бол, алтыным. Эң негизгиси, ушу аман эсен болуп эле, ушу кыргыздын сыймыктанган кыздарынан болуп жүрө берсең, биз ошого бактылуубуз. Шаңдуу майрам мына бүгүн жергенде, энелерге, карындашка, эжеге.